Аузубиллахи. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүн мен сиздер менен дуаны кантип туура кылуу жөнүндө сүйлөшкүм келип атат. Албетте, дуа бул пенденин Аллах менен түз байланышына жол ачкан бир чоң ибадат. Аны баардыгыңыздар билесиздер. Аны ыхлас менен, жүрөктөн, ишеним менен кылуу керек экенин баардык момун мусулмандар түшүнөт жана билет. Бисмиллахи рахмани рахим. Каля Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи мындай деп айтты: Адуллаха ва антум мукинуна бил ижаба. Аллахка дуа кылгыла, кабыл болооруна толук ишенип. Урматтуу момун мусулмандар, дуа кылууда шашпай, көңүлдү бир жерге топтоп, Аллахтан коркуп, Аллахтан үмүт үзбөө маанисинде чын жүрөктөн дуа кылыш керек. Аллахым дуаңыздарды кабыл кылсын. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.